Азғырылма алдым жұттым алдар көзі заманда, қырғыз елінің башына аламат түшкен дуор. Анткені қырғыз байырқы ұңғылы уыз ұлу башатынан адашып, майдаланып бөлініп жарылып тұрған арманду азапты ұшыр. Біздің бүгінгі мақсат мұрынқу муын, бізге оқшыған муындар жаштарға үлгі болып, алардың алуы олонған ар намысына чоқ салып, ойға тұшуыз керек. Қандай жолдар менен біз жаштарға үлгі бола алабыз? Алам сырын қамтыған, алт дастан манасты жаратқан тіл, бұл Тәңірдің тілі. Аны дәлелдеш үшін, мәселен, бір тамға менен башталған ырсаптардан китеп жазса болот. Ал мезгіл баба заманы, алысқа кетип қавары, ала тоого көз артып, ачынған қоқон қол салып, алабыз деп самады, алт саты кешер батыр арамдың мизин майтарды. Мына ушул атамға менен башталып, атамға менен арышта олтуруп, бир ыр дастан китеп жазылган. Ал тосу азыр турушат, арапты алар сойушат, ак халат кийген берендер, ачынында алар чын шерлер, ажал өмүр арбашып, ал ортодон турушат. Деп бул китеп казыркы учурдагы дүйнө жүзүнө кыргыз элин таанытып аткан академик профессор, ортопед, хирург Сабырбек Жумабековдун ата теги ошонун жөнүндөгү ыр дастан. Ал эми жанагы сөзүмдү далилдеш үчүн кыргыздын тили Теңирдин тили деген себебим, мен кыргызмын, асман жарган чагылган, мейкиндиктин түпкүрүнөн жар салган, мен кыргызмын, күн нурунан жаралган, мезгилдердин катмарынан кайып болуп кайра кайра кайрылган, мен кыргызмын, Шамбала деп аталган, мейкиндиктин түпкүрүнөн нурданган, мен кыргызмын, күн бала деп аталган, мезгилдердин катмарынан кайрылган. Ошондой эле бир гана тамгадан жаралган сөздөр менен өзүнчө уңгулуу улуу чыгарма жаратса болот. Маселен, жаз жаңыдан жанданып жаралганда, жер жүзү жашыл жоолук жамынганда, жаз жарчылары жабалактап жылуу жайлардан жарышканда, жаздан жаркылдап жай жаралганда, жалил жана жамал жөнөп жатты жакадан жайлуу жака. Жагалданып жанаша, жаркылдашып жараша, жагылышып жалмаша, жаркылдашып жараша, жөнөп жатты жагылган жаштар жагымдуу жашыл жайга. Жанында жойпуланып жүгүнгөн, жагалданып жүгүргөн жаш жол борсбек жөнөп жатты жол жээктеп жоортулда. Мына ушул кара сөз менен жазылган чыгарманы дагы бир сааттын аралыгында окуса болот. Ошондой эле учурунда 2 жыл мурун ырдын пири Ырысбайдын жөнүндө даректүү, далилдүү, данектүү китеп жазылды эле. Ошондо дагы бир тамга менен Ырысбайга арналган ырсаптардан окуп берейин. Ыр дүйнөң чексиз ааламдай, ыр пири элең Ырысбай, ыр актан обон созулуп,
ыргактар түркүн кубулуп, ырыспай үнү жаңырат, ыр алам толкуп кубулуп. Ырдаса эрге ырыспай, ыр дүйнөң чексиз ааламдай, ынтызар болуп угушат, ыр пирин эңсеп ыргабай, ырыспай атын жарашып, ырларга затын жанашып, ыр олоп көктөн касиет, ырыскут сага жалгашып. Ырдаса созуп ырыспай, ыровон сонун булбулдай, ыр кайрык жанды эргитип, ыр алам ырдайт дайрадай. Ыргактан кайрык таралып, ыр саптан обон жаралып, ылачын өңдү чамынат, ыр кайрык көктүн агылып. Ырыспай үнү майрамдай, ырлары шокум ак таңдай, ыргактар жүрөк жаркытып, ырыспай жүзү ак шамдай. Ыр дүйнөң чексиз нурданып, ыракат жагып жаркытып, ыракмат тууган эл жерге, ыр пирин элге жаратып, ыраазы болуп уккан эл, ырдалса обон муңга бай, ыр калып кайрык жаңырса, ырыспай тирүү сырга бай. Ырыспай үнү керемет, ырында сүйү термелет, ыдырап көңүл турганда, ырыстын күүсү чертилет. Ырдаса таңшып ырыспай, ыр муузаң жандуу арбай, ыр баян жүрөк эзилтип, ыр жаның жашайт карбай, ырларын эңсеп сагынып, ырынды уккан жалынып, ырлары жашайт жашарып, ырыспай тирүү кайрылып. Мана көрсө ый тамга менен дагы ырыспай жөнүндө ырдастан жазса болот экен. Ушул себеп менен жана менин айтканым, кыргыз тили теңирдин тили дегенге далил. Ал эми кыргыздын тили, кыргыздын дили, кыргыздын дити, кыргыздын дээри аалам менен айкалышат. Ааламдын сыры аям болуп айыл асмандан агылып, чексиз ааламдын сырын камтыган дастан манас кылымдарды карытып, жаңыланып жашарып келет. Буга себеп биздин жаш муундар 2-3 жашка чыкканда, тили жаңы чыкканда алиппенин бир тамгасын билмек турсун китеп окубак. Эсти китепти окубай алиппени билбеген жаштар ааламдан агылган ыр дастанды, ыр баянды, ыр ааламды манас дастанын жаңыртып окуганы, бул дагы кыргыздын тили, теңирден, көк теңирден жараткан эгем, улуу жаратман теңирден агылган ыр баянды агылып аткан бул кыргыздын тили экени далил. Эмесе көп сөз арабага жүк болбойт дейт. Эмне себептен мен ушул кыргыздын тилине өзгөчө көңүл бөлүп атам? Кыргыздын тилинин өнөрү, өжөрү, өрнөгү, өзгөчөлүгү эмнеде? Анын тилинде ааламдын сыры камтылган, ааламзат менен адамзаттын ортосундагы ырды, сырды, чырды улуу даанышман, кемеңгер, акылман Олия кыргыз ата бабалар эки гана сөзгө камтып салган. Ал кайсы сөздөр дебейсиңерби? Төр өлдүң жана түбү өлүк. Төр өлүп
Төрөлөрүбүз менен төрдү эңсеп, түбү өлүккө жүгүрүп, түбү өлүккө топурактан жаралган дене гана топурак айланып көмүлүп, ал эми жан дүйнөбүз нур болуп, ааламдагы чексиз түбөлүккө нурданып кайтат. Мына кыргыздын улуулугу. Демек өмүр өлүм эриш аркак, уялашта удалаш, утурлашта урпакташ, тамырлашта тагдырлаш, таалайлашта тагдырлаш, өмүр өлүм эриш аркак. Кыргыздар өлүмдү улук дейт. Өмүргө караганда өлүм улук дейт. Себеби өмүр өлүм уялашта удалаш, утурлашта урпакташ, ошол урпак болгон үчүн бир кезекте нурга айланып көккө, түбөлүккө кеткен жан кайрадан түйүлдүк жаралганда эненин түйүлдүгүнө ааламдагы ата бабалардын нуру кайтып 9 айдан кийин урпак аркылуу кайра жаралат кыргыз. Ошон үчүн кыргызда гана, башка улуттарда жок сөздөр бар. Кайып болду. Кайып болуп кайрылды деп. Кыргызда гана дил, дит, дээр деген сөз бар. Кыргызда гана касиет деген уңгулуу улуу сөз бар. Кас демек душман, тизе бүгүп ийлет дейт акылман олуя кыргыз. Кыргыздардан гана чыккан олуялар, акылмандар, даанышмандар, манасчылар, дастанчылар ыйык көлдө учурунда 7 акелер чыккан, олуялар чыккан, калыгыл олуя чыккан, бүгүнкү заманды ошондо ал айткан. Эмесе сөздүн аягында мен кыргызмын. Теңир тилде сүйлөгөн, адамзатты аруулукка үндөгөн мен кыргызмын. Асман жарган чагылган мейкиндиктин түпкүрүнөн кайра-кайра кайып болуп кайрылган кыргыз бололук касиеттүү улук кыргыз. Улуулуу уюткулуу ууз уңгу ашатыбызга кайрылалык. Кайрадан унутулуп тепсендиде жаткан арнабызыбызды алоолонтуп көтөрөлүк. Кайрадан байыркы ата бабалардын жараткан ак асабасын бийиктикке көтөрүп, кыргыздын ар намысын ойготолук. Кыргыздын айкөлдүгүн, аруулугун, ак тилегин, ак дилин, ак дилин, ак байрак менен алоолонтолук. Бар бололук уюткулуу улуу кыргыз элим. Рахмат.